Ушу элдин баары апасынчы. Апа, тууган күнүңүз нөмүрө чын болсун, ден соолук чын болсун. Ой. Бул курсанчылыктын көз жашы, эне, бул өтө жакшы көргөндүктүн белгиси. Эмне кылдым да? Кичинебиз апа. Мынакей, урматтуу көрсө, эң кичинекей кызы. Атыңыз ким, эже? Алтынай эже, сиз дагы ушундай энебиздей сый көрөсүз, кудай буюрса. Бул кайтар дүйнө кайтат сөзсүз түрдө, туурабы? Мына биздин атыбыздан. Анан муну айтып туруп тапшырыңыз, мына, урматтуу көрүүчүлөр. Биздин атыбыздан. Шакек. Шакек. Алтын шакек. Мынакей, эне, отуруп алып, мына ушундай туулган күн тосом деп элестетпедиңиз беле? Ушул программа менен, видео менен, ай, эне, мына караңчы, сонун белектерди тапшырып атат. Туулганыңыз кут болсун. Урматтуу көрүүчүлөр. Рахмат. Алтын Сөйкө белекке кылып, белек кылышты Алтынай кызы. Белектерин мурун эле алып алган элем балдарым. Макул, бирок, эне, бул балдарыңыз үчүнчү сиздин ар бир күнүңүз чоң белек да. Ошон үчүн булар азыр белектин белегин издеп жүрүшөт да. Ошон үчүн мына ушул Россиядагы кызыңыз, мынакей, Акылай дедиңиз, а? Ушул Акылай дегениңиз белектин белегин издеп жүрөм, байке деп мага чалды. Белектин бири ушу сиздин программаңыз болуп калсын, байке, деп Ким келет? ниет кылды. Классташ кыздарым келет. Ооба, айтпады, дебеди, башка кылбады. Бир ай мурда болгондо дагы атайын кечээ жакында бир жума мурун сүйлөшүп: «Ой, байке, менин апам күтүп калбасын, сөзсүз барып тартыңыз», — деп ушундай бир сурангандан келип калдык. Ким келет өзү, сабайдан, каяктан келет десем. Мына азыр ирети менен келебиз. Бул кызы сөзүн жыйынтыктап койсун, анакей. Ыры бар экен. Куттуу болсун 57 жашыңыз, аман болсун ар дайым алтын башыңыз. Чын жүрөктөн куттуктайбыз биз дагы. Жакшы жашап, 100дөн ашык жашаган майрамыңыз менен кут болсун, апа. Бул жүрөктөн чыккан сөз ушундай угулат. Бул жүрөктөн чыккан сөз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мындай куттуктоо болгон эмес. Мына ушундай куттуктоо болгон эмес. Буга чейин эркек балдар ыйлап көрсө, мынакей, азыр өзүнүн эң кичинекей кызы көзүнөн жаш чыгара куттуктап атат. Эне, бул куттуктоо сиз үчүн дары болуп калсын, сиздин жашыңызга жаш кошсун, биз ушундай тилекти билдиребиз. Кана, келиңиз, сиз дагы мени менен чогуу. Оштон чогуу келди, чогуу ушу чоң энеми куттуктайм депчи. Мынакей, ушул гүлдү ушул балаңыз алып келди. Мынакей, кана, энеңизге арнаган өзүңүздүн куттуктоолоруңузду айтып берсеңиз болот. Аллахым өмүрүңүздү узун кылсын, көп жашаңыз, ден соолугуңуз чың болсун, биздин пешенебизге дайыма бар болуңуз, биз сизди жакшы көрөбүз. Амин. Мынакей, эне, чебери көрөйүн деп калганда эле учурлар жакындап калыптыр. Кудайым буйруса, сизге бир ден соолук берип турса, мына ушинтип эле мактап, ушинтип эле кашыңызда отурса, жадырап жайнап. Мына эң кичинекей небереңиз мына гүлгө аралаш көрүнбөй калдыбы? Мейли, мынакей, мен мындай тартайын. Катуураак айт, кана, сенин сөзүң угулбай калды, кана. Туулган күнүңүз менен, биз сизди жакшы көрөбүз. Ой, азамат, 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 азамат! Мына өзүнүн жүрөгүнөн чыккан сөзүн биледи. Кана эми, неберелер, кана, келиңиздер, кана, неберелер, бир жакшы куттуктаңыздарчы. Бул үй бүлөлүк архив, кана. Шапкеңе. Мына баккан неберелерим. Өтө мээримди толтуруп коюпсуз бул небереңизге, караңызчы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул небереси дагы. Туулган күнүңүз менен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эненин тарбиясы мына ушул, мээримди жүрөгүнө толтуруп койгон, мынакей. Менин уулум жакшы көрөт да, менин уулум. Мынакей, энеңди жакшы көрөсүңбү, а? Энеңи бир мактачы, кана. Сенин энең кандай адам, кана? Жакшы, бизди урбайт, жакшы адам. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай мээримге толтуруп койгон балдардан Улардын баласы сүйлөйт. бир гана бир бул дүйнөнүн жакшылыгын күтсө болот, башка бир эч кандай сөз айта албай турабыз. Кана, бир Качтыр эми, Раяна сүйлөйт экен. Кана. Раяна менен эме сүйлөйт экен. Кана, сүйлөп. Кана, бул Раяна деген небереси болот бул дагы, канакей. Кана, азамат экен, азамат. Сени туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ана. Молодец. Бактылуу болуң. Мынакей, мынакей. Ден соолук каалайм. Фаридени караңчы, сиз тарбияладыңыз ушунун баарын, э? Ооба, бакканмын. Мынчалык мээримдүү кылып койгондун бир секрети бар менен. Караңчы, ар бир небереңизден сөзүнөн жашы көп болуп атат да. Мынакей, бул курсанчылык, кубанычтын көз жашы. Эй, мынакей, Азамат, караңчы, булар дагы бүт барды аябай сонун, сонун, сонун видео чыккан атат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр. Чоң жигит болобу силер. Энең дагы көп жашайт, эч кыжалат болбогула. Кудай буюрса, мына ушундай сонун неберелер бар адамдардын энеси аябай көп жашайт. Кудай буюрса, 100гө чыксын, э, кудай кааласа, 150гө чыксын, а. Омин деп коелу, жаштын тилегин берет дейт, а. Сүйлө.